16 жаштагы Адилет Эркинбекулу бир канча күн мурун Борбор калаадагы калкты тейлөө борборуна паспорт алуу үчүн кайрылган, бирок карманыз 3 миллион болуп биометрикалык карта алуу миң уктаса түшүнө кирбегенин айтат. Адилет алгачкы жолу алып жаткан паспорту анын алдыдагы жашоосуна ийгилик алып келет деп ишенет. Анткени карманыз келечекте Америка же Жапония өлкөсүндө жогорку билим алсам деп кыялданат. Паспорт ар бир кыргыз жаранына керекте ойлойм, анткени бул документте өздүгү тастыкталып көп нерселерге жол ачылат. Бул документти мен биринчи жолу алып жаткандыктан кубанып жатам. Анткени эми мен банкка жеке эсебимди ачууга, чет өлкөгө окууга тапшырганга жол ачты. Баарынан да кубандырганы 3 миллионунчу болуп жатканым, анткени бул күтүүсүз жана жагымдуу окуя болду. Номер 2-чи калкты тейлөө борборунда санариптик өнүктүрүү министри Талантбек Иманов 3 миллиондук биометрикалык ID картаны Адилет Эркинбек уулуна тапшырды. Паспорттан тышкары санарип министри юбилейлик ID картанын сертификатын жана символикалык белектерди берди. Өзүңөр көбөлүп болгондой бүгүн 3 миллиондук кыргыз элине паспорт выдаваться этилип атат. Мунун ээси Эркинбек уулу Адилет болду. Биз өзүбүзгө караганда мына өзүбүздүн бүт системабызды внедрять эткенден баштап ушу образеси 2017 жылкы паспорттан муну айтсак болот, что бүгүнкү күнкү алып аткан паспорту бул бар тең, что мы идем в направлении санариптүүлөштүүгө. Кыргызстанда биометрикалык идентификациялык карталарды киргизүү 2017 жылы 1 майда башталган. Бүгүнкү күндө 3 миллион ID карта ээсин тапкан. Жарандарды жаңы ID карталарга өткөрүү процесси тездик менен жүрүп жатат. Жаңы паспорт дүйнөлүк тажрыйбаларды жана стандарттарды эске алуу менен персоналдаштырылган. ID карта бул сапаты боюнча да, корголушу боюнча да бардык эл аралык стандарттарга жана мамлекеттик кызыкчылыктарга толук жооп берген документ. Учурда замандын өнүгүүсү менен жарандар өзүнө ыңгайлуу аймактагы калкты тейлөө борборуна туулгандыгы жөнүндө күбөлүк менен барып арыз жазып паспорт ала алат. Өзүнүн жашына толук жеткенде биринчи паспортту алынат. Бул үчүн жана туулгандыгы жөнүндө күбөлүгү алып келинет, анан өзүнүн ошол заявлениясы жазылат. Албетте бул пропискасы дагы керек, дарегин пропискага турат, андан ары башка эч кандай документтер кереги жок. Бул оформлениясы өзү автоматташтырылган, бүт маалымат боюнча туулгандыгынан баштап бул маалыматтардын баары биздин базаларда сакталган. Ошондуктан бүгүнкү күндө бул паспорт алуу абдан ыңгайлаштырылган. Белгилей кетсек, ID карта бул улуттук символиканын элементтери менен кооз дизайн жана жогорку технологиялар менен жасалган. Анда жеке маалыматтар лазердик гравюра менен түшүрүлгөн. 2017 жылдын үлгүсүндөгү карта 20-дан ашык коргоочу элементтерди камтыйт. Айтолкун Анапиаева, Вячеслав Кравченко, 5-канал.